Assalamu alaikum Жамат. Qo'zi qo'chqor satılат. 1 жаш 1 ай. Блондин небересі. Şu afganlarda эле сатылат. Ушу qochqor менен жүрөт. Машалла. Эки тиштери бар афгандар? Өкөтөн эки тиштер. 90га жакын афгандар. Машалла, куйруктары жакшы. Qochqордун деле баасы келсе сатылат. Qochqorдун параметри ченелген видеосу бар. Блондиндин небересі. Boyu 96. Assalamu alaikum Жамат. Ушундай qo'zi qo'chqor сатыкка чыгып атат. 1 жаштык, 1 жаштан өтүп калды. Блондиндин небересі. Декабрьский да. Bir мартта барып тиш жарат. Блондиндин небересі. Машалла. Атактуу блондиндин небересі. Кимге кызык болсо чалгыла. Параметри минимальный 96-95, кулак 20. Азыр qo'zi тиш бойдон азыр параметрин ченеп коебуз. Бою жатып атышы. Бул минус плюс да, 95 плюс. Qo'zi tishga высший да. Мына кулак. Аксылап ченесиңиз? 20. Мындай кармап ченесиңиз, мындай кылып туруп. Кальцийден кармап туруп. 20 кулак. Тиши. Qo'zi tish бойдон. Кимге кызык болсо личкага чыгып бергиле. Адрес Каралдада. Жүнү таза. Куйрук разрез, костяк мынакей бүт.